Биздин мурунку жерибизде тиги жаныбарларды короогонго жетишсиз болуп атканда адамдардын саны мыйзам бузуулар ичинде көбүрөөк болгон аңчылыкка өз жолдору менен чыгып, азыркы убакта Ошорокенин кесепетинен ушул уюм түзүлүп, бул уюмдун түзүлгөнүнө 2 жылдан ашты. Жайзет бизге биздин уюмга ушул документтерди алып биздин уюмдун түзүлүшүнө жардам берди. Формаларды берди, оборудованияларды берди, рация, дүрбү, компьютер, палатка, спальниктерди баягы рейд учурунда чыгып талаага жатканга ошондой палаткаларды, жардамдарды колдоо көрсөттү. Азыркы биздин балдардын жасап аткан жумушу биотехникалык мероприятиялардын бирине кирет. Булактарды тазалап ушундай иш чараларды жүргүзөбүз. Бул негизги бул булактын көзү жабылып бараткан Ошорокенин суунун чыгып аткан жерин тазалап жаныбарлардын суу ичкенине кичине шарт түзүп берели деп ушундай иш чараларды ар кайсы жерде жасап келатабыз. Бунун аты фотоловушка деп эметилет. Бул фотоловушкаларды жаныбарлардын санын билиш үчүн бизде кандай жаныбарлар бар, бул жолдон кайсы жаныбарлар өтөт деп коюп атабыз да азыр. Азыр бияка койгонубуздун себеби моу жерде эркин жолдор бар экен да азыр. Мындай ийиз бар экен. Жапайы жаныбарларга туз берүү. Негизи тузду булактын жанына анандай казып туруп, топурак менен аралаштырып туруп бериш керек. Кышында кар калың түшүп калгандыгына жаныбарларга тиги кошумча тоюп дайындап атабыз. Эликтер чөп таба албай калган убакта ошондой акы бияка келип ушул чөптөрдүн үстүн ачып эме эликтерге оттогонуна кичине шарт түзүп атабыз. Азыркы убакта чара көргөндөн кийин ушу жок болуп бараткан коркунучта турган чочко жаныбарлары бугуу баласы азыр көзгө көрүнүп жакшы саны көбөйүп баратат башы. Бүгүнкү күндө ушул мергенчиликке чыккандардын саны азайды, бирок баары бир эл болгондон кийин баягы бирин серин жашыруун боло берет экен. Колго түшүп өткөндөрү болуп атат. Акты түзүлүп тиги өзлөрүнө салынган айыпты төлөп атышат. Уюм түзүлгөндөн кийин элде биз жергиликтүү элдер менен жолугуп, малчылар менен жолугуп, ар кандай маектешүүлөрдү өткөрүп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Ошондон кийин 2 жыл арасында жергиликтүү элдин бул жаратылышка болгон көз карашы оңолуп, кичине баягы аң сезими өзгөрүп баратат да. Азыр көбүнчөсү айтып атат: Ушурекини туура кылдыңар, ушурекини ушул туура жолго баратасыңар барыңар.